Bizga qarab qo'yma uni. Men qarab o'tasan. Ko'rib o'tasiz. Men açmasam gelip ne To'xta. Эми жолдо жаңжалдашкан айдоочулар айыппулга жыгылышы мүмкүн. Учурда депутат Бактияр Калпаев демилгелеген мыйзам долбоору коомдук талкууда турат. Анда жолдо мушташкан же агрессивдүү аракеттерди жасап, жол кыймылынын коопсуздугуна коркунуч жараткан айдоочуларга 10 000 сом айып каралган. Эгер укук бузуу 1 жыл ичинде кайра кайталанса, жарандын айдоочулук укугу жарым жылга чектелет. Менге келип туруп, сен уруп атасың мына. Долбоорду Ички иштер министринин ардагери Ибрагим Шатманалиев толугу менен колдойт. Сунушталып жаткан мыйзам долбоору учурдун талабы экенин кошумчалады. Өзүбүздү тартипке чакырбасак, анда мыйзам аркылуу тартипке келишибиз керек да. Азыр мен ойлоп атам, жол талашуу бул өзү негизи адамдык касиеттин жоктугу болуп калат. Кантип эле бараткан жолуңдан кимдир бирөөгө атайлап тоскоолдук жаратып, bir жамандык кылайын деп ойлойт адамдарчы. Антип ойлонбойт эми кокустан айдап бараткан адам мүмкүн бир нерсеге алаксып калды же техникалык бир эмелерге, мүчүлүштүктөргө байланыштуу эмелерин жүрүү процесстерин акырындатып койгон болушу мүмкүн да. Анан ошончо эле сигнал берип эле аркаңан сигнал берип эле сөгүнүп, сагынып ушундай бир жаман оосар адамдар көп, өтө көбөйүп кетишти. Чынын айтканда, буну эми биз өзүбүз тартипке келбесек, бир Кудайды ойлобосок, кичине өзүбүздүн ыйманыбыз менен болбосок, анан жөн эле адыраңдап эле бирөөнүн үстүнөн обу жоктон эле өзүңүн күчүңүн көрсөтө берсең, бул туура эмес. Туура мыйзам керек болсо, жанагы 10 000 сомду 25 000 сом кылып көтөрүп койсо боло берет. Өзүн кармай албайбыз, анан көбүрөөк төлөй берсин. Тиги экинчи жолу кайталангандан кийин айдоочулук укуктан ажыратуу бул дагы туура. Айдоочулук укуктан ажырап, жөө жүрсө, бирөөлөргө таксиге отуруп, ошолордун жанында жүрүп, баягы өзүнүн кылган туура эмес нерселерин көрсө, кичине тартипке келет да. Мыйзам долбоору жол кыймылынын коопсуздугун жогорулатуу жана айдоочулардын жүрүм-турум маданиятын жакшыртуу максатында иштелип чыккан. Бул боюнча айдоочулардын пикири кандай болду? Регион телеканалы сурамжылоо жүргүзүп көргөнбүз. 10 000 эмне кылат? Камап эле ташташ керек бири-бирин сыйлабаса жолдо. Туруп жол бири-бирин сыйлаш керек. Бул Кудайдын жолунда ар кандай кырсыктар болуп атат, көрүп атасың. Бири-бирин сыйлабай, бири-бирин эме кылгандарды камап эле ташташ керек аларды. Штраф салганда тупа туура эле. Мисалы сиз канча убакыттан бери жолдо жүрөсүз мына? Мен 80-жылдан бери. 80-жылдан бери ушул жолдо жүргөн учурда жанжалдашкан, агрессивдүү аракеттер жасагандар болуп калабы? Толуп атат. Азыр деле мурун деле барган, азыр деле бар. Ошолорду мыйзам менен тартипке чакырган туура болобу? Чакырсын деп атпайм ба? Чакыргыла мыйзамга. Өзүнө жараша закон кабыл кылгыла, штрафты кабыл кылгыла. Мына азыр мен аксакал кишимин, азыр аксакалды сыйлабайт мишеде турган жаш балдар. Тең айтып, мушташып, даже сөгүшүп. Ошо биз унчукпай турабыз эми, аксакал болгондо эмне кылабыз эми? Булар айтышпайт. Жаш балдар көтөрө албайт, нерпи жука, сөз көтөрө албайт, сен булкунат, ал дейт, кетапты ал дейт да мындай машинаны. Кымбатпасы уруп, сагып өтүп кетет, катып айдапчы. Мен чакырып кетет элем бардыгын, ошо сабырдуу болгонго. Башка бизде эч кандай неме жок. Эми жол талашып эми 5 минут болсо 5 минут кечирээк барасың, бара турган жерге. Талаштын эч немеси жок. Тыгын байланыш. Машина көп азыр. Тартипке чакырыш керек ошолорду. Как раз именно. Жолду жана карама каршы чыгып атат. Ошолорду караш керек. Кийин правый авария болуп атат. Правыйда эч кандай авария аз болуп атыр го. Асоной жаш балдарда болуп атат да. Эми жол эрежесин бардыгы сактап жүрүш керек. Жолдо жүргөндөн бардыгыбыз кан жолдо жүрөбүз. Биринчиден. Ошол себептен бири-бирибизди жана кылыш керек, сыйлашыш керек жолдо жүргөндө. Ситуацияны караш керек да, эмне маселе болду ал жерде. Общем алганда бирок туура эле. Агрессивдүү болбош керек, сабырдуу болуш керек. Жол эрежесин так сактап, эгер кагышуу же жанагындай жол бербей болсо, сүйлөшүп эле мындай неме кылса болот. Обязательно колдойбуз. Жолдо жүргөндө тартип менен жүрүш керек, урушпаш керек, талашпаш керек. Бирок сен айткандай туура эле.
Көп жерде уруш болуп, тәртип бузуулар көп болот. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматы айдоочуларга жол эрежесин так сактоого чакырат жана жолдо жүрүү маданияттуулугун жогорулатуу максатында профилактикалык иш-чараларды тынымсыз жүргүзүп турушат. Деген менен коомчулук жолдогу терс көрүнүштөрдөн арыла албай келүүдө. Айдоочулардын жолдун ортосунда туруп бири-бири менен ызы-чуу болуп жатканы бул коомдогу терс көрүнүштөрдүн бири катары бааласак болот. Бул ошол эле учурда башка жол кыймылынын катышуучуларына да ыңгайсыздык жаратып, жолдогу тыгындарга да алып келиши мүмкүн. Биз айдоочулар арасындагы маданияттуулукту жогорулатуу боюнча Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан түрдүү профилактикалык иш-чаралар жүргүзүлүп келүүдө. Акыркы күндөр эле иш-чаралардын негизгиси бул жол кыймылынын белгилери камтылган китептерди иштеп чыгып, айдоочуларга профилактикалык иштерди жүргүзүү менен өлкөнүн бардык аймактарында таратуу иштерин жүргүздүк. Коомчулукка жарыяланып кеткен акыркы окуяга эле токтолсок, ушул жылдын 24-январында Ош облусунун Өзгөн районунда айдоочулар жол талашы уруша кетип, бир киши каза болгону маалым. 27 жаштагы жаран уштун нерседен алган жаракатынан көз жумган. Бейле кетсек, мындан сырткары Кыргызстанда айдоочулук күбөлүктү 3 саатта берүү мүмкүнчүлүгү каралып жатат. Жаңы долбоорго ылайык жарандардын тандоосу боюнча документти 3 сааттын ичинде бир жумушчу күндө же 2 жумушчу күндө алууга болот. Мындай кызматтын баасы мамлекеттик монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги менен макулдашуулардан кийин аныкталат. Мындан кийин бул стандарттарды долбоорун иштеп чыгып, жарандарга 1 күндүк, 2 күндүк жана 3 сааттык мөөнөттө айдоочулук күбөлүктөрдү берүү сунушталууда. Муну менен бирге жарандарга да бир жолу эскертүү, бул бүгүнкү күндө стандартыбыз долбоор иштелип жатат. Бул иштелип чыккандан кийин гана маалымат катары борбор тарап жактан берилип, кайсы күндөн жумуш алып барылып баштайт. Ушул 3 күндүк тез тартипте айдоочулук күбөлүктөрдү берүү максатын дагы эскертебиз. Маалым болгондой, буга чейин айдоочулук күбөлүктөр жарандар тарабынан квалификациялык сынактарды тапшыргандан кийин 4 күндөн кем эмес жумуш күнүндө берилип келет. Акыркы учурларда айдоочулар тарабынан күбөлүктү берүү мөөнөтүн кыскартуу боюнча кайрылуулар үзгүлтүксүз түшүп турган. Буга байланыштуу транспорт каражаттарын башкаруу укугуна айдоочулук күбөлүктү шашылыш берүү мамлекеттик кызматынын стандарттарынын долбоору даярдалган. Туура, андай да муктаждар бар. Өздөрүгө белгилүү болгондой көпчүлүк биздин жарандарыбыз азыркы учурда баягы чет мамлекетке чыгуу максатында ошол эрте алуу максат көздөп атышат айдоочулук күбөлүктөрүнчү. Андай кезекте күткөндөр да көп, андай маалымат менен кайрылгандар да көп. Анын деле мисалы үчүн эртеңки күндөрү процедурасы ушундай эле болот. Келип ушул айдоочулук күбөлүгү ушул 3-4 күндө даяр болгон болсо, адамга маалымат берилсе, ал ушул биздин тиги терезеден очередке туруп эле эл катары алып кетишет. Коомдук талкууга коюлган мыйзам долбоору боюнча айдоочулардын пикири кандай? Унаа мекемесине келген жарандарды сөзгө тарттык. Биз мени азыр күтүп турмай, пулду берип, срочный алып кетердик да. Россияга кетишибиз керек. Күтүп жүрүпбүз бир хаптадан бери. Паспорт алганда эгерде акчасы, немеси суммасы азыраак өлчөмдө болгон болсо мен макулмун. Анан өлчөгөн сумманы коюп койгон болсо болбойт ал. Жок жерден эле. Мен да колдойм. Жакшы эле болбойбу, жеңилдик болуп атпайбы? Монтип очередте тургандан көрө акчаны төлөй коюп алып кеткен жакшы да. Эми ар ким шартына карайт да кызым, ошо мен колдойм бирок. Жакшы эле болуп атпайт дейм, менин оюмча. Себеби көп адам иш менен болот, убактылары болбойт. Бир белгиленген бир суммада болгон болсо, менимче көп эле адамга ыңгайлуу болмок. Конечно, кылса болот. Паспорттагыдай. Паспортта деле ошондой барбы, коммерческий болуп. Алса болот, Бирок акча жагынан кичине арзаныраак болсо болот, нормально. Колдойбуз. Канча десе эле төлөп алганың оңураак болуп калды, мынча күткөндөн көрө. Ушунча күтүп отургандан көрө 2 саатта берген болсо ошонун оңураак да. Алмаштырып шарт алып алган. Канча акча десе ошо акчасын төлөп туруп алган оңураак да ошол. Эки айым жакшы. Мен шашпай атам маселен. Бул узакта болсо боло берет. Ким шашса акчасын төлөп алып кетет. Ошо төлөмү канчага чейин примерно? Акчасы бекитиле элек. Бирок элдин талкуусуна коюлду, ошон үчүн биз элден сурамжылык кылып атабыз. Эл колдосо, ошол ишке ашат. Ооба, бир азыраак суммада койсо, элдер макул, любой элдер макул болот. Ага. Например, сен айткандай, ар жака шашылыш түрдө жоготуп койгондор бар.
иши токтоп тургандар бар. Ошолорго шашылыш түрдө азыраак суммада койсо макул. Убакыт чозулуп кетип атат да азыр көп жерге барсаң 1 апта 10 күн туруп тур дегендер болуп атат да, биз көрүп атабыз. 10 күнгө 1 айга эми шашылгандарга бул негизи туура деп ойлойм. Албетте узак сапарга чыгышы мүмкүн. Алыс жолго чыкканда сөз алышы керек болуп калат. Колдойбуз аны. Бирок сөз окуш керек, билиш керек, правиланы сактап айдаш керек. Бейле кетсек, мындай тажрыйба дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө ийгиликтүү колдонулуп келет. Бул кызматты киргизүү мамлекеттик сервистердин жеткиликтүүлүгүн, процедуралардын ачыктыгын арттыруу жана калкка кызмат көрсөтүүнүн сапатын жакшыртуудагы кезектеги кадам катары каралууда. Айсел Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Күндөмү жыйынтык программасы үчүн.